Түшкү положение Элдерге жакшылап түшүндүрүп, үйдөн чыкпай, ошо өзүңөрдү сактап отуруңар деп элдерге жакшылап түшүндүрүп айтышыбыз керек экен. Базар байланышында тамак ашканаларды, чачтар ачыш, ошо только баягындай азык түлүк сатылган гана базар иштей берет экен, калган нерселердин баары жабык экен. Азык түлүк, аптека иштейт. Аптека биринчи очередь. Ооба, аптеканы. Продукттар кирет, билесиң да, күрүч пүрүч, макарон сакарон, акмай сакмай, буларды тийишпейсиңер. И анан кийин нан, түшүндүңөрбү? Калган баардыгы, мына темир пемир полностью, носки паски, мынабу бадам садам, баардыгын азыр эскертип чыгабыз полностью. Эл менен урушпагыла, түшүндүңөрбү? Катты айтпагыла, эл азыр зорлоп турат азырчы. Жакшылап түшүндүрүп. Только түшүндүрүп, коронавирустен чыгып кеткенине байланыштуу ноокатты айткыла. Ошонун үчүнөн сабырдуулук менен айтып, баары чыдасын баардыгычы. Канча күн экенин айткыла, билбейбиз дегиле, канча күн айтат дагы деп, туурабы? Бадам садам продукция керек. Жок, бадам жабасыз, бадам кереги жок, асал пасал салып кетет. Мына кредит адамдар дегендерге түшүндүрүп айтыш керек да сразу, 3 айга токтотту болбойт. Көрдүңөр, бул эми акыбал баарыбыз баш, Кудай сактасын, эч ким оорубасын. Ошон үчүн сак боло берели деп атабыз да. Үйдө отуруп туралы, эми ошого жаап туруңуздар, эми базарды жаап, үйгө барып ошондой кылалы эми.